Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 18 май 2025 жыл, Бишкек шаары, Моссоветтебиз, достор. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 107 жарым тыйын, сатуу 109 тыйын. Күнгө ишемби, достор. Ишембиге карата, кечиресиздер, жекшемби экен. Жекшембиге карата мына курс ылдыйраак, бирок сатуу жогору. Каналды колдоп, тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Аба ырайы бүркөк, жаан жаайын деп турат Бишкек шаарында. Сиздерге колдон келишинче көргөзүп берели иштеп жаткан обменкаларды. Айкүр эс алыптыр, Бай түшүм жабык, достор. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Инвест ачык экен, достор, туугандар. Доллар 87 сом 40 тыйын бул жерде мына. Евро 97 сом 60 тыйын, рубль 107 жарым тыйын. Сатуу 109. Союз ЛТД, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 107 жарым тыйын экен. Мына 1000 рубль тапшырсаңыз, 1075 сом болот экен. Сатып алайын десеңиз, 1000 рубльңиз 1090 сом болот экен. Ушундай ой пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды көргөзүп берип атабыз, достор. Азыр дагы алдыда көргөзүп беребиз. Эң жогору нак акча алмаштыруу жайында экен, байкем дагы алмаштырды бул жерде, мына көрдүңүздөр. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 97 сом 30 тыйын, рубль 1,076 экен. Мына. Калган обменкаларды көрүңүздөр. Бул жерде эң ылдый алып жатат, бирок арзан сатып жатат рубльду. Бул мурда рубльду чогултуп койгон, азыр арзан сатып атат. 1,078тен сатып атат, алынышы 1,063. Доллар 87 сом 40 тыйын. Мына ушундай түшүнсөңүздөр болот, достор, төмөн жагын. Ой пикирлерди жазыңыздар. Жетиген менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом, рубль 107 жарым тыйын, сатуу 109. Лира 2 сом 60 тыйын, юань 12 сом, казак теңгеси 12 тыйын, 0,12 тыйын. Мына. Көрүңүздөр, Бишкекте гүлдөрдү сатып атат дагы деле. Кайсыл жактан көрүп атасыздар, жазыңыздар, туугандар.